Жерлериң же. Сулайман, эмне жакта ойноп аткан эле ат? Беш бештин аты экен да бул. Йо, эй! Ата экен кожону бар. Тарткан жеринде токтойт экен. Болду, болду. Өй, көкүрөктөрүн кара, жаныбардын көкүрөктөрүн. Болду окшойт, а? Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Момбеков айыл өкмөтү, Таштак айылындабыз, туугандар. Бүгүн ушул жерде бир жакшы бир чыгарылыш болот, туугандар. Мынакей, Сулайман байдын үйүнө келдим. Азыр видеону ошол жерден баштайбыз, туугандар. Сулайманда бүгүн бир жакшы бир өспүрүм, анан жакшы бир ат бар экен, туугандар. Ошол атты келин чыгарайлы дегенден азыр келдим, туугандар. Азыр Сулаймандан жакшы кылып аттардын маалыматын алабыз. Мына ушинтип босогосуна келип калдык азыр. Кыйкырсак экен, ат жагында экен, ат жакта экен, а? Сулайман бай. Ошондо атты кашып аткан экен жаныбар. Өспүрүм окшойт буягындагы. Жаныбар. Телефондошуп эле келе бердим. Келдик, аке, ассаламу алейкум, кандайсыз? Бияк атасы. Сулайман бай. Келин, алдыма кел. Келдик. Ассаламу алейкум. Кел. Бул өспүрүм. Акчыңат. Дагы бир кунан бар деп аттың беле? Ону кошуна бир кунан бар эле, ошону чыгарып кичте сатып берейин деп. Убакыттан пайдаланып калайлы дептир да. Ооба. Жоош окшойт жаныбар, а? Жоош окшойт дейм. Аркасында туруп алып кошуп аттым куйругун да. Өспүрүмчү. Жоош болду эле? Өтө жоош бул дагы. Жаныбар. Муну аял киши дагы карай берет. Кээде кошуналар минет, жаш балдар бар. Сулаймандын акыркы аты. Жаныбар. Анда эмесе баштай берсек, Сулайман. Биринчи аттын жылоосун, куштугун, жеңилдиктерин көрсөтөйлү. Ат өтө жеңил, ака. Ушундай экен, а? Булоолору дагы тарткан жерине токтойт. Ай, жаныбар. Сразу. Беш бешке чаба турган ат экен да бул? Өтө куш. Болду, болду, токтотоюн, Сулайман. Так, аттын маалыматын баштай берсек, Сулайман. Аттын жашы жазга 4 асый болот, ака, азыр 3 асый. Жазга 4 асый болот, а? Ооба. Жеги тиши, ден соолугу, төрт казыгы таза. Урулган жерлери жок, а? О, тебеленип калган жерлери бар. Кулакта тебеленген дейм, а? Ооба. Агам бар жогу жакшы. Ат 3 жыл куугазыкта турган ат, ака. 3 жыл куугазыкта турган. Охо. Быйыл 3 жыл туруптур да, 2024. Мен колума келгенине бул бир 2 айдын тегереги болуп калды. Мен өзүм чабып ойноп жүргөн атым да бул. Түгү ачыдан келген ат, ака бул. Түгү ачыдан келген, а? Ошол жакта бир тааныш акелерим бар эле, ошолордун колунан, үйүнөн алып келген. Жакшы. Куугазыкта туруптур. Жаныбар өтө сындуу ат экен. Ичи завод. 3 килограмм арпа жейт азыр. 3 кило арпа жейт, а? Ооба. Улагы, кудай кааласа, жоо ака. Улагы талмайт экен. Адамга деле гарантия бере албай атат го, келип чабып көрүп. Салып көрүп, а? Боло берет, ооба. Жаңы өтө көрүктүү ат экен, байтору экен да биягы. Үйдө жүрбөгөн алтын ака. Үйүрдө жүргөн эмеспи? Жок. Бирок койсо жүрсө керек, э? Койсо жүрөт. Өткөндө бир качырып кармадым. Жерде жылкы бар экен, үйүрүп алыптыр барсам. Жаныбар. Туруштары өтө башка экен жаныбардын. Бою канча чыгып калат, Сулайман, айттыкпы боюн? Бой 58ге тартып ала берсин ака, метрге 60 да бунуку деле. Бой 1,58 гарантия, а? 58ге жооп, ооба. 58ге жооп мынакей. 58ге тартып ала берсин. Улагы, кудай кааласа, жакшы. Анан таке торпок ачкандан кийин, ака, макем отурбасаң. Түшүп коесуң деген, а? Улогу келеде деле таке торпок ачса, макем катуу отурбасаң, түшүп каласың. Катуу чыгат экен анда. Ооба. Анан али таке торпок ачкандан кийин алдынан эмне чыкса карабайт экен. Сүзүп өтүп кетет деген, а? Өтө күлүк. Чой чойлордо илешип калган болсоң, бербейсиң эч кимге. Жаныбар өзү көрүнүп турат атчы. Ушул нерсе. Өтө бир шамдагай ат экен. Мындай тизгин менен барабы, кандай келеге барыштары? Алигинтип камчылабайсың аттын мүнөзү. Бул алиги адамды билет. Үстүнө кандай адам чыккан, кандай адам отурат, кантип чабат. Баарын окуп бүткөн ат бул. Кыскасы, такшалып калган ат экен да. Такшалып калган. Тизгин менен анан кийин жалдап барасың. Жакшы Алиги экен. камчылаштын кереги жок, сабаштын кереги жок. Азамат. Анан алигинтип мүдүрүлүп, жыгылыш деген нерсени билбейт бул. Жакшы Ал ат. чукур чукур карабайт. Жүрө берет. Ат өзү Баягы өтө жеңил бунун. жакшы экен. Бул ошол түгү мынабу ак карамат деп коет го, ошол келген экен эмегечи. Ачыга. Ачыга деген, а? Ооба, ал акам эме кунанын алган экен. Кунанын алып, бир кол карап миниптир да. Кичине акча керек дегенден барып, мен өзүм былтырлары барып көрүп жүргөм да бул атты. Жаныбар. Өтө күлүк экен. Кой берчи, бир көрөйүнчү, жаныбар. Токтогондор эми калет экен ат. Болду, болду, болду. Болду. Сулайман, эми бааларын айтып коелу эми, беркинин дагы баасы айтылбай калды өспүрүмдүн. Ака, өспүрүмдүн баасын мындай сата турган кылып айтайын, 200 миң сом жакын эле. 200 миң сом, а? Мындай жолуна түшүп берем аны мындай. Айтпай кое берейин. Ал деле өзүбүздүн кара байыр жылкыдан. Буну деле жабыштырып сата турган кылып айтайын, өзү чоң пулга келген болчу. 250 миң сом, ака, бул. 250 миң сом, а? Ооба, кудай кааласа. Уят кылбайт, а, калган адамды. Чалып көрүп анан пул санасын. Салып көрүп санасын, а, мынакей. Ооба. Ат ушул. Көрүп атасыз эми, эмнелер болбой атат азыр. Ооба. Кээ биркисинин акырына карайт. Туура. Мен бул аттан жамандык көрбөдүм ачык, ака. Салган жериң. Айтпай аттым бул мененчи. А, жаныбар. Бул да таза кыргыз жылкы, а? Таза карабай бул өзүнүн жылкыдан. А, жаныбар. Содан берсин, полбан. Жакшы сатып ал. Жакшы адам. Анан бек кунанды дагы айтып коеюн. Ал кунан акам кунан эле. Кара кунан, а? Ооба, жазга темир көк ал. Жазга эме болот, күчтүү болот ал дагы. Азыр кунан, мингич. Анан сал корсураак ал. Али кам минилгенге үйдө минилбей эле турат. Эки дагы бар. 110 миң сом деди аны ошо. Мындай эле ачык эле айтайын, 100 миң сом болсо сатып бере бер деди да аны. Ооба, ошо эмеге. Жакшы. Телефонго чала берет, связь, WhatsApp бар. Болду. Телефон номер +996 менен 222 15 69 92. Болду. Анан кудай кааласа, алигинтип келишип кала турган болсок, мына Кыргызстан ичи, анан мына заграницаларга дагы сүйлөшөбүз. Болду, молодец. Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан аяктарына деле кудай кааласа чыгарып берем. Болду, мынакей Сулайман, кудай кааласа доставка дагы кылып берет, машина дагы караштырат. Уроолор өтө күчтүү да бул. Жакшы экен, жакшы экен. Алигинтип чабып келат, бирөө кол салам десе, бир тартканда болду, калат. Ордунда токтойт деген, а? Ооба. Болду, мынакей. Маалыматты толук эле бердик окшойт, а, Сулайман? Ооба. Бунун үстү дагы өтө толук, ака. Ооба, маалыматты бердик, ака. Кызыккандар болсо, чала берет. Дагы. Келиштирип берем акчаларын. Болду. Кудан ушул экен, туугандар. Алдыраак жетелечи, Сулайман. Болду, токтото бер. Кыскача маалыматын айтып коелу кунанын. Кунан ушу, ака. Азыр жаш кунан. Жазга. Пышты болот, 2 жаш. Жазга 2 жаш. Бою 1,50, ака. Жеби ичи, ден соолугу жакшы. Мингич мингизет. Законный үйрөтүп койгон, мингиз үйрөт. Жакшы жеби ичи. Бирок дагы корсураак, ака. Ичине корсолонуп турат, э? Корулап турат, жанына атам. Эмелери жок. Жеби ичи. Сонун. Бунун акчасын Алтын ака 110 000 сом деди. Ачыгын эле айта берейин, 100 000 сом болсо бериле бер деди да бунучу. Базар баада эле экен, а? Болду. Жакшы турат да, үйүнө каралбай эле бул. Өмүрү айланып тартып коелу. Окей. Короче, 100 000 болсо сатат экен да? Ооба. Бою 1,50, э? Ой, 1,50 жок, ака. Болду. 1,50ден эле жогорушса эми 1,50 чыгат да. Тарс эле сатылып кетсе керек 100 000ге. Болду.